Атамбайт мынаны иштеди, э? Иштедиби? Иштеди. Атамбайт мынаны иштеди. Мен билем, мисалычы, бирок мен айта албайм. Эмнени айта албайсың? Кандай иштегенин билем, мисалычы. Эмне кылып иштегенин да билем, мисалычы. Бул өзү негизи, өзүң айткандай, бул жигит феномен. Феномен, мисалычы. Ошол жигитти кандай феномен ал башка маселе. Кандай феномен бул башка маселе. Ошол феноменди азыр мамлекет киштетсе, мисалычы, плюс болот. Мисалычы, муну алып барып туруп камап койсоңор, ну хорошо камап койдуңар. Хорошо, экономический преступление менен 15 жыл бердиңер. Ну хорошо, ошол жерде үй-бүлүн арест кылдыңар. Счет деп кыйкырып атышат, счетунда 24 банкта счетунда бар экен деп. А 24 банктын счетунда акча бар беле? Жок. Мен билишимче 20 миңби 22 миңби доллар бар болчу. Мисалычы. Хорошо кылдыңар. Аны сатсаң 2 миллиардка жетпейт да мисалы. Жетпейт мисалычы. Муну баланы негизи иштетиш керек. Кантип? Мамлекетке иштетиш керек. Чөнтөк эмес, мамлекетке иштетиш керек. Кантип ошо буруш керек анда? Эмне аны?